урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Ушул депутаттык комиссиялар боюнча абайласак. Мына алтын боюнча комиссия курдук, уже 55 жылдын болуп атабыз. Жогорку бийликтегилер да айтып атат. Иштебесе бул алтын боюнча комиссияны деле таратып ийбейли, уят болбойчу. Иштесек иштейли, эмгиче төрагасы жок. Бир төрага мен болом деп, мына Исхаков Саматович кетип калды, андан кийин төрага шайлай албай койдук. Элдин баары күтүп атат, мына мен үчүнчү жолу айтып атам. Эгер бир чечим чыгара албасак, бир мунасага келбесек, бул алтын боюнча комиссияны деле ушул азыркы коллегабыздын эмесине кошуп туруп эле жоюп салалычы аны. Жөн чачырап эле тарап эле кетелич аны. Рахмат. Төрага Шакиев, калгандар депутаттык мандатын тапшырып кете берсин. Бүгүн 29 декабрда Жогорку Кеңештин жыйынында төрага Нурланбек Шакиев калгандар мандатын тапшырып кете берсин деген пикирин айтты. Анын айтымында айрым депутаттар тарап кетели деген маанайдагы сөздөрдү айтуу менен популисттик кылып, элге жакшы көрүүнүн аракетин көрүүдө. Парламентте эмнегедир тарап кетели деген сөздөр айтыла берет. Ким кааласа тарай берсин, калгандар мандатын тапшырып кете берсин, ал эми иштей тургандар иштей берсин. Биз иштейли деп келгенбиз, Кудай буйруса иштейбиз. Ким кааласа элге жөн эле жакшы көрүнүп, популисттенбей кете берсин, эч ким кармабайт, деди ал. Булак Супер Кежи. Процедурнага өтөрдөн мурун бир маселе, мынагу депутаттык комиссиялар боюнча балбак зарлык абдан туура айтты. Биз ушул кандай гана депутаттык комиссия түзбөйлү, мындай ойлонуп, терең ойлонуп, аягы көрүнө тургандай кылып түзбөсөк, жарым жолдо калып атат, кээ башталбай калып атат. Буну бир мындай жеңил-желпи мамиле кылбасак да, убактылуу депутаттык комиссияга. Бул эки, үчүнчүсү балбак зарлык үч. Ушул парламентте негедир тарап кетейли, кетейли деген сөздөр айтылып берет да, ким кааласа тарай берсин. Ким кааласа кетсин мандатын тапшырып. А иштей турган адамдар иштесин бул жерде. Туурабы? Биз иштейбиз деп келгенбиз. Биз иштейбиз Кудай буйруса, Куда кааласа. Ким кааласа элге жөн эле жакшы көрүнүп популизм менен займастатпай кете берсин. Эч ким кармабайт бул жерде. Туурабы? Урматтуу төрага, сиз мен туура эмес түшүнүп калдыңыз, окшойт. Биз жанагы алтын боюнча комиссия тарап кетели дегенбиз да, эгер иштебесек. Жогорку кеңеш боюнча айтсам, өткөндө мага бир эки замечание аксакал депутаттар айткандан аны айтпай калдым. Алардыкын кабыл алдым дем, аксакал кишилер айтып атса депчи. Мен бул алтын боюнча комиссия боюнча айтып аттым эле. Анан сиз эми мен статья жок, немеде бар да тиги конституцияда мен комментарий бербейсиз да, мен өзүм депутаттык неме укугумду алчы. Анан бирок сизди да угам, айтпайм экинчи. Исхаков Саматович, мен сизди да угам, сиздикин да айтпайм. Баарыңарды угам, баарыңарды жакшы көрөм келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Рахмат. Процедурный 5-чи микрофон. Чоң рахмат. Урматтуу төрага, туратас, урматтуу кесиптештер. Биринчиден депутаттык убактылуу комиссиялар иштегендер иштеп эле атат. Иштебегендер мүмкүн иштебей аткандыр. Балбак Зарлыкович, сиз туура айтасыз. Ошол алтын текшерген комиссия барып карап коюш керек. Бирок кээ бирки фракциялар сессияда жалпы фракцияңар менен келбей койгонун токтотсоңор. Анан Нурбек Өмүрбекович. Нурбек Өмүрбекович, биз 6-чы созупта ушул түндүк түштүк жолун текшерүү боюнча комиссия түзгөнбүз. Урматтуу төрага, ошол комиссиялар эмне үчүн аягына чыкпай атат? Ошол комиссияларга кол салып аткан бюрократтар бар. Ошого кол салган биздин бийликте турган коррупционерлер бар. Мына түндүк түштүк жолу бул кыргыз карызынын, кыргыз мамлекет карызынын жарымын түзөт. Эгер кыргыз мамлекети 5 миллиард доллар карыз болсо, 2,5 миллиард ушул жолду оңдоого, анын ичинде түндүк түштүк жолуна кеткен. Ушул жерде мурунку жол министрлери, мурунку премьер-министрлер бул комиссияга да тоскоолдук кылып атат. Депутаттык комиссия Жалал Абадка, Ысык Көлгө, Нарынга, Таласка барып келишти, аягына чыгарбай атат. Себеби ошол жерге кол салышкан. Ошол жердеги кыргыз мамлекетинин бюджетине, элдин ырыскысына кол салган адамдар бар. Анан конечно комиссия аягына чыкпайт.
Kim çıkardırat? Şun için ben komisyanın müçelerini duh dileytilem, demilgelülüktü dileytilem ayağına çıkarıp buna Kırgız eline gelgen kreditti alar bölü alıp kreditti el tölöp cürbesin. Ayağına çıkarıp verip koyunuzlar. Rahmat. Rahmat. Urmattuu deputattar, azı prosedurnu suroolor bütkönden keyin tablo berebiz. Ошон үчүн чыкпай турла бул маселе боюнча. 3-чү микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Урматтуу кесиптештер, туура бизде түзүлгөн комиссиялар канчалык деңгээлде иш алып барып атат билбейм, бирок такыр эле бир дагы комиссия ишин жыйынтыктаган жок дегенге мен каршымын. Анткени ушул жылдын башында түзүлгөн ортосунда 22 миллион евро боюнча таштандылардыкы. Биздин түзгөн комиссиябыз өз жыйынтыгын чыгарып берди. Бул боюнча маалымат айтып коёлу дедик. Экинчи нерсе, ошол жана түндүк түштүк жолунда комиссия мурунку 6-чы чыгарылыштыкка аягына чыкпай калган болсо, мүмкүн жокко чыгарбай, кайра комиссия түзүү сунушу туура болсо, мен ушул сунушту колдойт элем. Рахмат. Рахмат, экинчи микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Менде мына Нурбек Өмүрбековдун сунушу. Бул азыр токтом жокко чыгарып эле кайрадан эле комиссия аягына чыгыш керек. Мен сунушум. Анан мындай да комиссия түзгөндө бир маалымат катары маалымат бербейт да. Сөз түрдө узарткан эле беришет. Ошондо урматтуу төрага, комиссия түздү узартардын алдында бир маалымат берип койсоңуз керек. Бир ай өтөбү, эки ай өтөбү, ошо жасаган жумуштар боюнча. Эми болуп калса эле күн тартибине коет, ошо комиссиянын убактылуу комиссияны узартуу боюнча. Узартуунун алдында бир маалымат берип коюш керек, кандай иш алып барып атат дегенде. Ошо менин сунушум. Рахмат. 6-чы микрофон. Мен рахмат, урматтуу төрага. Мен Нурбек Өмүрбеков сизге кайрылат элем. Мына маселе төрөлө болду да, азыр биз эми комиссияны жокко чыгарып коюу боюнча бул азыр кайра да узарып кетеби деп атабыз да. Мен өзүм жекече пикирим сизге, сунушум да. Ушул комиссиянын курамын алмаштырып эле анан эми мурдагы өткөн коллегаларыбызды аны сынайчыдан алыспыз, биздер алыспыз. Эми шартка ушундай шарт болуп калды. Но тем не менее биз эми эл өкүлдөрү болгондон кийин ал кишилердин кыла албаган иштерин балким логистика конца дегенде чыгарып коелу. Ошон үчүн комиссия түзүп эле состав курамын алмаштырып кайра кетсек жакшы болмок. Себеби дегенде мына мен ошол жана датка кемин боюнча дагы көп кемчиликтерди билем ал жакта. Альтернатива жол боюнча дагы билем. Анан бул эме жөнүндө маалыматым жок экен жана жер участок боюнча. Но эки жерде мен билем да, көп нерселерди билем ал жерде дагычы. Рахмат. Мен урматтуу төрага, менин атым аталып мен айтып коеюнчу, мен эми баягы баяндамачы. Сиз микрофонго чыгыңыз. Жок, мына мен баяндамачы, мен жооп берейин ар биринечи. Урматтуу төрага, мен айтып атам, 6-чы созупта иштеген депутаттардын биз комиссия түзүлгөндө жокко эле чыгаралы. Эгер кайра баштасак 7-чи созуп өзүнчө баштайлы. Эми аны уланткандай болбойт. Алдын бир дагы кагаз, бир дагы материал жок биздечи. Ошон үчүн урматтуу төрага, ошону добушка коюп берсеңиз жокко чыгара ал дагы. Буга чейин узартып келгенбиз ар биринчи. Өзүнүн сроктору бар. Эгер ушундай эле биздин депутаттар макул болуп кайра иш алып баралы десек, кайра жаңы түсүп алып, ошол боюнча иш алып баралы. Мен сизден суранам ошо. Биринчи микрофон. Рахмат, урматтуу Нурлан Тургунбекович, урматтуу Нурлан Асанбекович. Силерден суранып кетким келет. Ушундай маселелерде силер модератор төрагалык кылуучу катары таблону ачсаңар. Таблодон биринчи бир эки киши сүйлөдү, мен акыркы сүйлөп атам. Процедурный деп чыкканын алдындачы сураны силерден. Комиссия боюнча мен ойлойт элем, жогору кеңеш политический импотент болбош керек. Любой комиссия түзүп атканда качественный состав курамы логикалык финишине жете турганга дарамети жетиш керек. Мунага аталган үч маселе тең резонансный. Бакиевдин мүлкү деп атат. Альтернативалык жолдон канча миллиард деген сомдор жейилди. Азыр эмне жокко чыгып кетеби? А коомчулукка кандай жооп болот? Комиссия демек эчтеке кылбаптыр да. Кеп жаман айтканда эмес мурунку комиссияларда. Результат каков? Жөн эле кыйкырып туруп. Мыйзам боюнча, регламент боюнча комиссия белгилүү бир мөөнөткө түзүлөт. Андан кийин либо узартылат, либо жокко чыгат, башынан түзүлөт. Ошон үчүн менин сунушум, аталган маселе резонансный. Просто так умолчать и свести к нулю не получится. Анан, урматтуу коллегалар, адамдын күнөөсүн бир гана сот аныктайт. Не просто сот, а решение суда, вступившего в законную силу. Эч кайсы бир комиссиянын, прокуратуранын же башка укук коргоо органдарынын
полномочия, мандаты жок адамды күнөлүү дей тургандай. Ошол үчүн өтө этияттык мамиле кылайлы, урматтуу коллегалар. Нурбек Көмүрбек сөзүм туура эле айтты. Эгер күнөөз болсо, тиешелүү органдар аныктасын деп. Бирок жөн пикир катары айтып атам да, комиссия күнөөзүн аныктабайт. Рахмат. Рахмат, 5-чи микрофон. Рахмат Масалиев, бүгүн жакшы болду да. Төрөгө менен шылдашкан анчамча сөздөр угуп калдык да. Сиз бирден сүйлөшөт экенсиз да, фракциянын жетекчиси менен. Биринчиден тартип боюнча баяндамачы борбордук трибунада туруш керек. Кайсы маселе болсо да. Ушул тартипке биз көнсөк абдан жакшы болот да. Экинчиден, мейли комиссия баягы мөөнөтүнөн ашты деп шылтоолоп, ошол себеп болуп туруп жокко чыгарса бир жөн. Эгер жыйынтыгы жок, кагазыбыз жок деп жазганыбыз, бул бизге кичине туура эмес берет. Мен сунушум анда формулировканы кичине өзгөртүп, комиссия мөөнөтү бүткөнгө байланыштуу кыскартып койсо болот да. Рахмат. Бул Исхак Абсаматович, борбордук трибунага чыкпаган себеби бул мыйзам долбоору эмес, бул токтом долбоору. Мунун айырмасы бар да. Регламентте ушундай каралган. 6-чы микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Бирок көбүрөөк сизге чоң рахмат ушул маселени көтөргөнгө. Мекенчил депутат тобунун катын биз жөнөттүк. Кайра түндүк түштүк жолуна комиссия түзүү боюнча. Чоң рахмат. Биринчи микрофон. Урматтуу депутаттар, Исхак Абсаматович, бул мыйзам эмес, бул токтом. Эгер мыйзам болсо, мен ошо ортоңку трибунага чыгып, мен баяндама кылып, ошол жерде турмакмын. Мен токтом үчүн ордуман баяндама кылдым. Сиз кичине айтып атканда регламентти карап койсоңуз, мен сизден суранам. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Ишенин фракциясы Урмонов. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, 7-чи чакырылыш келип иштегенибизге 1 жыл болду. 1 жылда түзүлгөн комиссиялардын бирөөсүнүн гана жыйынтыгын уктук. Ошондуктан калган комиссиялар жыйынтыгын чыгармайынча мен жаңы комиссия түзүүгө каршымын. Өзүбүздү өзүбүз сыйлайлы. Комиссиялардын санын көбөйтүп алып, депутаттардын азыр эле мына коллегам айтып кетти, сапаттуу болсун комиссиянын курамы деп. Бир комиссия киргендер 5 комиссия жүрсө каяктан сапаттуу болсун? Ошондуктан комиссиялардын жыйынтыгын күтүп туруп, андан кийин жаңы комиссиялар түзөйлү, түндүк түштүк жолубу, башкабы, бүт бардыгыны. Азырынча биз өзүбүздөн сыйлайлы дагы мурда түзүлгөн комиссиялардын төрагалары отчеттерин берсин толук.